Фейктерге жана түркөйлөргө кайрылуу. Шайлоолордо каркырага асылмай, күнү түнү каркыра деп басылбай, кароолоочу башка факт жок беле? Шайлоо бүтсө, оозуң калат ачылбай. Фейкти жалдап, этек кийбей башыңа, эркек болсоң, чык да үйүңө жашынбай. Жер сатканың кой мойнуна чын болсо, калп сөз айтпай сен ушакчы катындай. Чындыкты айтып чык күрөшкө эр болсоң, каркыра деп бир сөзгө эле асылбай. Каркыранын болгондо эгер чындыгы, камамаксың бир күн элге батырбай. Жалганды айтып, элден журттан уялбай, каркыраны бетке кармап куралдай. Жер сатканы анык болсо айткыла, Мадумаров эмнеге жүрөт суралбай? Чындык болсо жер сатканы эгерде, өкүрмөксүң өз ордуңа тура албай. Эл билбесе, билип турат жараткан Кудай угат биз жүргөндү уга албай. Кароолоонун чеги болот, туугандар, жүргүлөчү элди ууга суугарбай. Ойлонгула, кагылайын, кыргызым, акча көрсө каректериң тунарбай. Айтасыңар саясатты сасык деп, айткылачы, сасыбаган ачык кеп. Саясатты сасыткан биз өзүбүз, казынаны талап булап, ичип жеп. Саясатың сасык болсо, анда эмне сасык жерди талашасың? Ачык кеп. Бийлик деген колго тийсе көнгөнсүң, казынаны өзүңкүндөй басып жеп. Көрө албайсың таза адамды жекирип, жолду бууйт деп көнүп калган ташып жеп. Элдин каары жаман болот, билгиле, айтууга жок мындан башка ашык кеп.